Assalamualaikum, salomатсыздар, урматтуу ата-энелер. Биздин мектепте Казакстандын абраз сүрөтчү жаштарыбыздын бүгүн мынакей чакан конференция уюштуруп Азия торговый центр мезгилдерин суроону мен досторум менен сиздерге кызыктырган суроолорго чын жүрөгүмөн жооп берүүгө даярмын. Assalamualaikum. Көпчүлүк үйөрмандарга ызык болуп жатат. Дүйнө чемпионатына эмне себептен барбай калдың? Белгиле барлыгын кааладың беле? Анан бул чечим кимдики болду? Катышпай койдуңар. Бул дүйнө чемпионатына барбай калган бирден себеби Олимпиадага чейин Олимпиада болгон эмоция болгон нерсе бар. Олимпиада алып кетсем жаңылышпайм. Ошон үчүн элдик тренировканы баштадык. Агайлар көрмөй болуп жүрөткөндө дегенмен сбор бар деген сразу ел бошон жоктун деп агайлардын чечими боюнча мен чемпионат мирана морально даяр боло албайсың деп айтышты. Мен анткени жакка чыгып вакыттын жакшы болбой калат тренировкага. Ошондуктан сен андан бөлөк азыр бир жагы тренировкага бир киришип ошо менен эч жака барбай турган ошо эч кандай мероприятие кандай тойлорго барбай уже бирок ол тренировканы башка азыр сен жетишпейсиң чемпионат мирана даярданганда тренерский штаб ушундай чечим чыгарды. Мен айттым тренерский штаб сиздердин айткан нерсеңерди силер кандай десеңер ошол силердин эмне бар мен толугу менен ойлойм. Главное силер мага айтып койгон мен барамын же барбайм. Если барсам барып кетет мен даярдамайм. Если барбайсың десеңер мен макул өзүм жумуштарымды көрөм. Ошол тренерский штаб ушундай ата-энелер үйлөрүбүз баарыбыз кеңешип чемпионат мирана барбай турган чечимди мен спортто токтойм. Алда дагы чоң старттар бар. Экинчи суроо күн санап керектүү күрөшүүгө жаштар өтө жолугуп жатат. Биз Акылбек Камалбековду билебиз, ошол эле Балдабек жакында жаштар арасында дүйнө чемпионатына барып, тилекке каршы жарата алган жок. Сен ушул эки спортчудан башка сенин артынан келаткан же келечекте сага атаандаш болуп турган жаш өтө мыкты 77 салмактагы кимдерди атай аласың? 77 салмак Кыргызстан ичинде эң конкуренция көп салмактардын бири ошол эле Балдабек эмес, ошол эле Акылбек эмес. Кандай ал ийгиликтер мени сүйдүрөт, ошол эле Кыргыздарды сүйдүрөт. Алар кандай ийгиликке жетсе мен ансайын катуу тренировка кылам, мен аларды көргөм. Алар барына мага чоң мотивация, алар анткени мага сиңирет, алар мени өсүп, менин артыман өсүп бир кандайдыр бир ийгиликтерге жетип жатса, мен аларга карап бош жакка келбейт, тренировканы слабый жакка келбейт, мен аларга отуруп келбейт. Эртеңки экөөбүз жүзөйдө жолугуп калсак, мен аларга отуруп келбейт. Ошондуктан мен аларды көрүп, аларды карап мен андан дагы 10 эсе катуураак тренировка кылам. Ал мага дагы баарына конкуренция бар жерде прогресс бар. Ошон үчүн конкуренция бул эң жакшы нерсе. Финалдын алдында чыккандачы Олимпиадада толкундануу болду беле? Толкундануу. Албетте толкундануу деген нерсе ар бир адамда бар. Ар бир спортсмен болуп коюлат, бирок өзүнөн чыгып келе турган арасында толкундануу болот эмес. Апыскелер анчалык эле толкундаган эмеспиз. Бирок даже Олимпиада силер өзүңөр көрсөтөбүз, эл зрители өтсөтө кайда чемпионатында миллиондогон адам сени көрөт. Сиз ушул ийгиликтерге жетерден алдын кимдей болууну кыялданат элеңиз? Кимди кумир тутат? Кумир тутам деп деле айта албайм, бирок ушул кишиге теңелсем экен деп ошол эле айтып кеткен жок болуп калганыңыз окшойт. Бирок Канат Бегалиев биздин агабыз бар, Канат Бегалиев деп может Олимпиада ийгиликтүү күрөшөт деген. Ошо именно ошо Канат Бегалиев күмүш медаль. Ассаламу алейкум, Арзан байке. Ар бир спортсмен Олимпиадага баруусун максат кылат да. Азыркы моментте Кыргызстанда силер кумир туткан жаштар да абдан көбөйдү. Ошол жаштарга насаатыңызды бере кетсеңиз, ар бир спортсмендин ою олимпийский чемпион болуу деп ойлойм. Конечно, ар бир спортсмен эмес, бирок ар бир олимпийский вид спорттогу спортсмендер именно ошо олимпийский чемпиондук аракет кылат. Анткени көп вид спорттордо Олимпиадага келе алган. Ошол эле джиу-джитсу, ошол эле смешинг эле может Олимпиадага келебиз, бирок олимпийский вид спорттор бар, олимпийский чемпион болом деп тренировка кылат. Если олимпийский чемпион болом деп тренировка кылсаң, сен максатың бир эле максат болуш керек. Эч качан
бизнес менен эч качан башка жумушту тренировка аралаштырып ал ийгиликке жете албайсың. Спорт өзүнчө кызганат, спорт жакшы көрбөйт. Если сен спортсмен болуп, ошо менен чогуу башка ишти алып жатсаң, спортто аябай кызганат. Ошо сен менен кыз жигит болуп жумуш көрөт. Кыз сен кандай кызгансаң да спортто башка иштерден башка кызганат. Ошон үчүн спортко чоң жертвалар требует этет. Мақсат бир жерге коюп, көз караш бир жакта болуш керек. Ошондой Мыкты, кол чыгабалар туугандар. Ассаламу алейкум Абдул Баке. Эгерде дүйнө жүзү боюнча грек-рим күрөшү жок болгондо, сиз кайсы спорт менен займатчы атмаксыз? Бул суроо болгон уже, жооп бергенсиз, Бул эле, кеңиштер анда. мага негизи грек-рим күрөшүнүн ийинен дзюдо жагат. Мен ойлойм, грек-рим күрөштүн лаги кеткенде дзюдоист болсом, дзюдодо просто эң красивый вид спорттордун арасына кирет. Еще эң жаккан жери авраттын баары жабык болуп турат. Ошондуктан мен ойлойм дзюдоист. Мыкты, чоң рахмат. Биз сыйлыктанабыз. Сиз ушундай патриоттор бар экенде Кыргызстанда, андыктан ушундай сиздин уруксатыңыз менен грамота жана биздин урматтуу бишкекчендиктардын кол чабуулар алдында сиздерди ушундай кызыл ковёрдо өтүп, өзүңүздүн жылдызыңызды ачкырышыңызга уруксат этиңиздер. Кеңдер, урматтуу туугандар. Ну что, друзья, теперь мы действительно готовы к официальному открытию очередной звезды Нали Славы Азямол, прославленный чемпион, серебряный призер Олимпиады Токио. Кол чабуулар, урматтуу туугандар. Мыкты. Кеңдер, ажолуңуздар. Жаттыбы өзүңүзгө эң баштысы? Суроо жазып турбу? Мыкты. Микрофон берейин сизге 1 секунд же болбосо 1 мүнөт. Бизге кабыл-кабылыңыздар болуп, досторуңузга жана фанаттарыңызга. Мыкты. Микрофон берейин сизге 1 секунд же болбосо 1 мүнөт. Бизге кабыл-кабылыңыздар болуп, досторуңузга жана фанаттарыңызга. Рахмат. Ойлойм, если ушундай бүтүн адамдар ушундай ушундай сыйланган болсо, өзүңүздөн төөлүктүү өтөт. Төөлөсүз деле андан эчтеке мындай жаман нерсе болот. Ошондуктан ошол айткан кишилердин баарына ушул жерден кайрылып, жаман нерсе деп ойлонуп, ташка тамак аскандай болуш, бул жерде атыбызды чегип турат. Ошондуктан мен чын жүрөгүмөн баарыңыздарга ыраазымын. Чоң рахмат, биз сизге ыраазыбыз. Акжол Махмудов Олимпия оюндарында серебро, күмүш, алтын медалдын ээси. Андыктан кол чапкыңыздар, урматтуу туугандар. Катуураак. Настоящая гордость нашей страны, человек, который достойно представляет нас на международной арене. Мы уверены, что рано или поздно золотая медаль окажется в Кыргызстане, и вполне возможно именно Акжол Махмудов принесет нам ее. Спасибо огромное, друзья. Все, Беним ответит на ваши вопросы, и мы также торжественно откроем очередную звезду Нали Славы. Спасибо огромное, друзья. Будьте здоровы, берегите себя.